Кытайдын Шантау шаарында бир үй-бүлө суу сактагычка чөгүп каза тапты. Тагыраак айтканда 17 жаштагы кызы колун жуумакчы болуп сууга кулап, анын артынан куткаруу максатында жакындары секирген. Маалыматка ылайык, алар өлкөдө жыл сайын өтүүчү көрүстөндөрдү тазалоо иштеринен кайтышкан эле. Каза тапкандардын арасында 13 жана 15 жаштагы өспүрүм балдар болгондугу аныкталды. Орусиянын Элдер Достугу университетинин проректору Анжела Должикова жергиликтүү маалымат булактарына мигранттардын сынактан өтүүсүн татаалдашы тууралуу кабарлады. Анын айтымында Крымдын Орусиянын курамына киришине байланыштуу Сталиндин Советтер Союзун башкарган жылдарына тиешелүү суроолор берилет. Жаңы үлгүдөгү тестти мигранттар 1-июлдан тапшыра башташат. Эскерте кетсек, 2015 жылдын 1-январынан тарта чет элдик мигранттар жумушка орношууга уруксат алуу үчүн орус тили жана мыйзамдары боюнча сынак өтүү эрежелери киргизилген болчу. Өзбекстанда 8 апрелден тарта эл аралык джаз фестивалы өткөрүлөт. Уюштуруучулар музыканын бул түрүн өзбек элине жайылтуу жана жергиликтүү музыканттарды чет жактарга таанытуу максатында өткөрүп жаткандыгын айтышты. Фестиваль өлкөнүн Батыр Закиров атындагы джаз оркестри тарабынан уюштурулуп, ага Индиядан, Латвиядан жана Франциядан музыканттар катышмакчы.